сөз түспедіңіз, аны беріңіз. Аны мен бермесем қалмасын шығар. Башқа жоқ болды сізге. Ошонда отырып. Ол мынандай енді берді. Ол мынандай бір дейді берді. Жо, процент болғанда ол баға. Артында келе жатқан такси сенден бүлік. Бізді көз қалмай жөнінде шуылдаған бойдан өтіп кеттің ғой деймін. Білмеймін, басқару керек. Контролер сұлар бар. Жоқ, сен болып түсің. Білемін де мен. Горгайға келіп кетсең сөйлесемін. Горгайға? Горгайға не болады? Өтіп кетіп барсам да. Камера деген бар да, сен кез болатында сөйлеш керек. Дейін назыр, қашқанша сөйлешемі сені мен, я? Сен бар басын, кем бар мағалын? Субару лигасы, серебристицы, 180 менен, ертең менен өтіп кеттейін аэропорттың жолынан туралы, таксиде іштейсің. Номеріңде артта келатқан ма, такси машинадан алдым. Такси машинадан? О, артында келіп бадырын, әбір такси машинадан алдым номеріңде. Сен коллегаң кетті. Коллегаң сен, такси машинадан. Еле, көріп сөз, арқа өлке ұлмайды, келші сөйлеш өлі. Жаман болып қаласың, емазы, өзім шықсам мен.
Жаман болуп каласың дейм азыр мен өзүм чыксам, балдарым көрсөм. Эмне барганда көрүп, жаап болсо да жаап көрөт. Кайдасың азыр сен? Жакта. Жакта. Кандай тамашалашасың сен? Оң жагыңды арасаң? Оң жагыңды арасаң? Кайсы оң жагыңды? Оң жагыңды билесиң, оң жак деген аякты. Сол жагын карасаң? Алло. Сол, сол, сол жакты карасаң. Көрүнүп атабы? Көрүнүп атабы? Я. Ошо сол жакта эмне бар экен? Артыңа өтүп кетпейди, артыңа карасаң артыңда. Издеген бойдон калды. Оң жакты бир карап, сол жакты бир карап. Азыр эле чалыйм, тамаша экен айтып коёюн. Жамин. Алло. Алло, байке, саламатсызбы? Yeah. Саламатсызбы дейм, пост ГАИден чалып атабыз биз аэропорттун жолунан. Сиздин машинаңызды көргөйгө алып барып, эмеге стоянкага бир айга камайбыз, правоңузду алып калабыз. Срочно келиңиз. Байке, сиз ойноп атасызбы? 180 менен бизди көздөйбү өтүп баратканда эмнени ойлордуңуз эле? Пост ГАИден аэропортту көздөй. Таң атпай аэропортко. Эмне издеп бараттыңыз эле, же кимди жеткирип бараттыңыз эле билбейм, бирок скоростту сиз аябай эме повышать этип койдуңуз байке. Келип штраф төлөп кетиңиз, болбосо машинаңызды бир айга камап коюбуз. Байке, бизде камера деген болот, түшүнүп атасызбы? Камера деген болот, арканызда келаткан таксидеги байке берди. Кимде келген такси? Билбейм атын. Ал бизде ошол таксини дагы койсом болот. Азыр таап барабыз сизге таксини. Замир мырза, бул жөн гана тамаша болду. Кыргызстан Абалдары радиосу тамашага салып атабыз сизди. Ай, Замир байке, болбойт да ондай. Акыркы сандары 88-93 менен аяктаган угарман тамашага салдырды. Не дейсиз байке? Дал өзү, дал өзү. Микрофон программасы эмкиде мындан кийин 180 менен айдап алыңыз. Кайсыл жакка болуп турсун, э? Мынакей радионун күйгүзү. Мынакей. Азыр дагы жолду баратып телефон менен сүйлөшүп баратат. Эреже көп сактабайт окшойт. Экөөбүз мындан кийин сактап жүрөбүз. Ого, өтө көп убакыт кетти. Переходи на О жаңы тарифи менен башка мобилдик операторлордун номерлерине акысыз чалуулар. О түйүнүшүндө акысыз чалуулар жана чексиз 4G интернет жумасына болгону 120 сом. Переходи на О тарифи туурасында кеңирээк маалымат www.o.kg сайтында. Жаңы саатка аттанабыз. Байгерим, саат өзүңүз билгендей, анатан макал лакапты кандыктырмыз. Өзүңүздүн оюңуздан чыгарып, сөз түрдү байгеге ээ болосуз. Кече күндө таптап айтканда сонунда жарыш болду, э? Канча финалга чыгып жакшы. Ага, базарга рашталык. Базарга чыктык, э? Басаңыздар болот, достор. Чамдаңыз. Джаз. Жаңылануу. Музыка. Эргүү. Кыргызстан Абалдарында жаңы сезим. Джаз. Кыргызстан Абалдары. Абалдары. Чалабат. FM 106.5. Баткен Абалдары.
Давай,
Ого!